Jalabat şaharında 28 mayda ötkön şaardık kengeştin jıyıntıktarı rasmi çıkarılıp şaylangan kengeş kuramı jaңы köpçülük koalitsiyanın tüzülgöндүгүн жарыялады. Эми бул коалиция жана кеңештин жаңы курамы шаар бийлигин талашкан партиялардын айынан жарым жыл бою бюджети бекитилбей иши токтоп турган шаардын кийинки тагдырын оң жагына чече алабы же жокпу кеп ушунда. Бүгүн 8-чи чакырылыштагы шайланып келген 4 саясий партиялардын биригип жаңы коалициялык көпчүлүк коалициясын түзгөнүбүздү силерге маалымдайын деп чечтик. Бул коалицияга КСДП партиясы, Республика партиясы, Кыргызстан партиясы жана Мекеним Кыргызстан партиясы чогуу биригип, Жалал шаарынын өнүгүшү үчүн, Жалал шаарындагы кооптордо түзүлгөн шарттарды жөнгө салуу үчүн ишти тезинен баштоо максатында бизге ушул мандат тийген күндөн баштап биригип 18 депутат болуп көпчүлүк менен элге кызмат кылууну чечтик. Бирок буга чейин өткөн ишемби күнү 2016 жылдын 11 декабрында шайлоодо мандатка ээ болгон кийинки шайланган шаардык кеңештин таркап кетүүсүнө демилгечи болгон Өнүгүү, Прогресс жана Ата Журт партияларынын шайланган фракциялар шаардык кеңешке өткөн. Бирок буга чейин өткөн ишемби күнү 2016 жылдын 11 декабрындагы шайлоодо мандатка ээ болгон кийинки шайланган шаардык кеңештин таркап кетүүсүнө демилгечи болгон Өнүгүү, Прогресс жана Ата Журт партияларынан шайланган фракциялар шаардык кеңешке өткөн саясий партияларга шаар кызыкчылыгы үчүн ынтымактуулук менен биргелешип иштөөгө чакырык ташташкан. КСДП Кыргызстан, Мекеним Кыргызстан жана Республика саясий партияларынан кайрылуу. Өнүгүү, Прогресс жана Ата Журт саясий партиялары Жалабат шаардык кеңешине өткөн саясий партияларды ынтымактуулукта биримдикте иштөөгө чакырат. Анткени 2016 жылдын 11 декабрында өткөн шайлоодо саясий партиялар бир пикирге келе албастан сессияларга чогуу алышпай шаардык кеңеш тарапетиндигин эске алып шаардык кеңештеги саясий күчтөрдү биригүү менен ынтымакта иштеп чечилбей жаткан маселелерди шаардыктардын мүдөөсүн сунуштарын тез арада чечүүнү сунуштайт. 6 айдан бери ашып бекитилбей жаткан шаардын бюджетин кабыл алуу менен шаардын социалдык экономикалык абалын жактыртууга салым кошкусу келген ар бир саясий партия өздөрүнүн кызыкчылыгынан элдердин шаардын кызыкчылыгын өйдө коюп биргеликте иштейт деген үмүттөбүз. Ошентип шаардык кеңешке экинчи ирет шайланып келишкен партиялар дагы бир жолу эки жээкке сүрүлүшүп шаар тагдырын чечкенге киришмекчи. Бирок алардын максаттары канчалык реалдуу экенин айтуу кыйын. Себеби 2016 жылы 11 декабрда шайланып келген партиялар шаардын мэринин кызматын бири биринен кызганып таркап кетишсе, бул жолкусунда да ошондой эле сценарий кайталанып калышы ыктымал. Мисалы, Өнүгүү, Прогресс жана Ата Журт партияларынан келишкен депутаттар КСДП партиясынан шаар мэрине талапкер Салайдин Авазовдун кайрадан мэрлик ордуна көрсөтүлөрүн каалашпайт. Бир эле партия чыгып алып туруп, жок, биздин айткан мандат болушта биз төмөндө кылган болсо, биз ага жол бербейбиз. Ошондуктан эгерде жок, ушул эле адам дагы болот, болбосо жарыкка пайда турган болсо, биздин Өнүгүү партия менен Ата Журт партиясынын принциби бул аягына чейин до конца туруп. Бирок буга КСДП партиясынан шайланган депутаттар макул эмес. Себеби ар бир партия өзү талапкер көрсөтүүгө укуктуу. Бирок аны коалициялык келишим аркылуу жүргүзүү каралган. Депутаттардын чечими бир айдын ичинде күчүнө кирет. Биз башта эле элек нерсеге оюбузду, пикирибизди түзөгөнгө аракет кылып атабыз. Биз ойлоп атабыз. Төрөгандыда шайлайбыз, Кудай буюрса, мэрде шайлайбыз, шаарда жумушту башта эле жетиргизебиз. Андай кылганга тескери аракет кылган күчтөр болсо, андай кылдырбаганга аракет кыла турган болсо, биз мыйзам чегинде алгач болобуз. Эгер бул жолкусунда да партиялардын мэрлик кызматтын айланасында күрөшү кызыса жана партиялар жаатташып бир пикирге келише албаса, анда дагы эле шаар жана шаардыктар утулушу ыктымал. Деген менен шайлоочулардын бул боюнча пикири башкача. Шайлоочулар саясий интрига менен алектенбей, шаар кызыкчылыгы үчүн иштөөнү талап кылышат. Ушул убакка чейин жарым жылдык өтүп калды. Буга чейин шаардык кеңештин бюджети бекитилиш керек эле. Ишкерлер өз ордундагы көрсөтмөсү боюнча иштерин алып кетиш керек эле. Эл жерибиздин тынчтыгын ойлош керек эле. Жеке адамдар өзүнүн кызыкчылыгын ойлобой, жалпы жамааттын, элди, журттун тынчтыгын ойлогон жакшы деп эсептейм. Ушу шаардык кеңешке депутат болгон жаштарды, атуулдарды, жарандарды ынтымакка, биримдикке чакырып, эл үчүн иштөөгө
үгүттөйт элем. Ошентип Жалал-Абадта жаңыдан коалиция түзүлдү. Депутаттар шаар тагдырын чечкенге киришишти. Бирок ал канчалык жемиштүү болот? Партиялар шаардыктардын мүдөөлөрү үчүн ынтымакка келе алышабы? Бул азырынча белгисиз. Эскерте кетсек, 2016 жылдын 11 декабрында шаардык кеңешке КСДП, Өнүгү Прогресс, Республика Атажурт, Кыргызстан Атажурт партиялары өтүшкөн. Бирок шаар мэринин кызматын бөлүшө алышпай таркап кетишкен. Быйылкы жылдын 28 майында өткөн шайлоодо КСДП, Өнүгү Прогресс, Кыргызстан Атажурт, Мекеним Кыргызстан, Республика партиялары өтүп келишти. Ал эми шаардык кеңеште 31 мандат бар. Таза Гүлшамшиева, Улук Баймырзаев, Жалал-Абад областы.